Кабар маалымат программасы, студияда Диана Нурлан кызы. 2023-жылдын 17-октябрь күнү Корея Республикасынын борбору Сеул шаарында дүйнөлүк укук коргоо тармагындагы эң маанилүү иш чарасы, укук коргоо органдарынын мыкты өкүлдөрүнүн башын бириктирген эл аралык полиция саммити өттү. Кыргыз Республикасынын делегациясынын курамында ички иштер министринин биринчи орун басары, милициянын генерал майору Адылбек Бийбосунов, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын башчысы, милициянын полковниги Уланбек Султанов, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин эл аралык кызматташтык башкармалыгынын башчысы, милициянын полковниги Нурбек Жангабылов болду. Жыйындын жүрүшүндө трансулуттук кылмыштуулукка, баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүүдө жана тынчтыкты жана коопсуздукту сактоодо глобалдык кызматташуунун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Мындай иш чаралар достуктун өнүгүшүн гана көрсөтпөстөн, мындан аркы өнөктөштүк үчүн жакшы түрткү болуп, мамлекеттер ортосундагы өз ара аракеттенүүнү чыңдоо үчүн бекем негиз түзөт. Азыркы өзгөрүп жаткан заманбап дүйнөдө технологиялык прогресстин акыркы жетишкендиктери кылмыш жасоодо кеңири колдонулууда. Кылмыш жасоонун жаңы формалары жана жаңы ыкмалары пайда болууда. Аларга каршы аракеттенүүнү, аларга каршы күрөшүүдө күч аракеттерди бириктирүүнү талап кылат. Ушуга байланыштуу министрлик жаңы чакырыктарга жана коркунучтарга каршы күрөшүү үчүн чет мамлекеттердин укук коргоо органдары менен өз ара аракеттенүүнү кеңейтүүгө умтулууда. Аталган иш чара глобалдык укук тартибин чыңдоодо олуттуу кадам болуп саналат. Ошондой эле бул маанилүү аспектте өлкөлөрдүн ортосундагы кызматташтыктын маанилүүлүгүн баса белгилейт. Ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал майору Нурбек Абдиевдин катышуусу менен ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын 2023-жылдын 9 ай аралыгындагы жыйынтыгы боюнча ыкчам кеңешме өткөрүлдү. 9 ай аралыгында ички иштер органдары тарабынан 1041 баңги кылмыштары катталып, мыйзамсыз жүгүртүүдөн 6 тонна 444 килограмм баңги каражаттары, психотроптук заттар жана прекурсорлор алынган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 415 килограммга көп болду. Ички иштер органдары тарабынан баңги кылмыштары ачуу пайызы өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 13,5%га өскөн. Ошону менен бирге 59 баңги топторунун кылмыштуу ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлуп, тогуз баңги лаборатория жоюлган. Натыйжада баңги кылмыштуулуктун болжолдуу чыгымы 50 578 000 АКШ долларын түзгөн. Мындан сырткары баңги кылмыштарды жасагандыгы үчүн издөөдө жүргөн 120 жаран кармалды. Кеңешменин жүрүшүндө ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев баңги лабораторияларды аныктоо жана жоюу, контрабанданы жана синтетикалык баңгизаттарды таратууну токтотуу боюнча мындан аркы иштерди күчөтүүнү тапшырды. Жыйынтыгында ыкчам кызматтык ишмердүүлүктөгү төмөн көрсөткүчтөр үчүн Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын сегиз кызматкери ар кандай тартиптик жазага тартылды. 20-октябрь күнү Кыргыз Республикасынын ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын демилгеси жана Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Бишкектеги программалык кеңсесинин колдоосу менен Кыргыз Республикасынын министрликтеринин жана күч түзүмдөрүнүн кинология бөлүмдөрүнүн арасында көп түрдүүлүк боюнча мелдеш аяктады. Аталган мелдеш кызматтык иттерди окутуу боюнча тажрыйба алмашууга, ошондой эле Кыргыз Республикасынын министрликтеринин жана түзүмдөрүнүн кинология бөлүмдөрүнө алдыңкы тажрыйбаны киргизүүгө өбөлгө түздү. Мелдештин жыйынтыгында Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын кинология борборунун командасы командалык эсепте биринчи орунду ээледи. Экинчи орунду Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын командасы, ал эми үчүнчү орунду Юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу кызматынын командасы ээледи. Номинациялар боюнча байгелүү орундарды ээлеген калган командалар кубок жана медалдар менен сыйланышты. Белгилей кетсек, уюштуруучулардын айтымында, мелдештер жыл сайын өткөрүлүп турат. Апта ичиндеги маанилүү жаңылыктар болду. Ички иштер министрлиги, Диана Нурлан кызы.